Мен кийбей уктайм. Бузу чогулуп эле кулак менин баарын жеп салдыңар, эй. Ушулар турбайбы? Ушулар менин кулак бээн жеген тур. Кеткиле. Ээн баш жалкоо, ата энесинин тилин албаган тентек ханзада Щелкунчик жомогунун башкы каарманы. Айткан сөзгө көнбөй, хан сарайда баш шаламандык кылгандыгы үчүн каардуу чычкандардын сыйкыры менен балаты оюнчугуна айланып, ата энесин жоготуп жиберет. 12 жыл оюнчук болуп жашоо өткөргөн ханзаданы боорукер, мээримдүү бийкеш жана жомок көргөнү келген кичинекей бөбөктөр куткарып алышат. Акылдуу, тил алчак, боорукер, эмгекчил, тартиптүү болууга чакырган бал ата майрамынын жомогун бөбөктөр өзгөчө кызыгуу менен көрдү. Айрыкча Аяз атанын жана Аяз кыздын шаңдуу ырлары жана таттууларына көңүлдөрү ток. Сонун жаңы жыл эме болду, эме бияк эле жакты. Жомок жактыбы? Ооба, жакты. Ким жакты жомоктон? Жомоктон мага король анан королева жакты. Аяз ата жакты, король менен королева. Анан болсо анын тентек баласы, алар жакшы болуптур театрдары. Мага көбүрөөк эме, Аяз кыз жакты, сонун ырдайт экен. Тентек болуш керек экенби? Жок, тентек болбош керек экен, сөздү угуп жүрүш керек экен. Дагы жолу айтыңычы. Дагы бир жолу айт. Мамочка, мамочка, люблю, мам, дорогую, больше всех люблю. Жаңы жылдык бал аты майрамы Нарын шаардык мэриясы тарабынан уюштурулуп, калаа башчысы Жаныш Курбанов балдарга кең келечек каалап, жакшы окууга чакырды. Белгилей кетсек, бөбөктөрдүн маанайларын көтөрүү үчүн даярдалган майрамга жалпы Нарын шаары боюнча 150 бала чакырылып, баарына белектер ыйгарылды. Нарын шаарынын тургундарына, мүмкүнчүлүгү чектелген, аз камсыз болгон үй бүлөлөргө карата ушу жаңы жылдык маанай тартуулоо үчүн 150 000 акча каражат бөлүнүп, тендер өткөзүлгөн. Тендер менен 125 000ге тендер утуучу болуп табылып, мына бүгүнкү күндө 150 балдарыбыз белектерин алып, ушу жаңы жылдык маанайда көрүшүп, ыраазы болуп отурушат. Балдарынын кубанычтарын тең бөлүшүп жаткан ата энелер мындай камкордукка өзгөчө ыраазы. Биздин балдарыбыздын көңүлдөрүн көтөрүп, ошо майрамдык, жаңы жылдык майрамды уюштуруп берген Нарын шаарынын мэриясына чоң рахмат. Мэрияларыбыз жакшы иштеп, шаарыбызды көтөрүп, ушундай такай балдарыбызга жакшы маанай тартууласын. Белгилей кетүүчү жагдай, шаар башчысынын бал аты майрамына аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдары, ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелгендер, багуучусунан ажырагандар жана сабакты жакшы окуган балдар, кыздар келишкен. Гулира Туратбекова, Бексултан Жолдошбеков, Нарын шаары, «Өлкө деми».